Бул жомок бөбөктөргө арналат. Деңиз падышасы. Күндөрдүн биринде деңиздин кучагында кыялкеч морж ар түркүн кыялдары менен алаксып, эркин сүзүп жүрдү. Кээде деңиздин туздуу суусуна тереңдеп кирсе, кээде өйдөлөп чыгып, айланасындагы кереметтерге суктанды. Деги койчу, деңиздин түбүндө түрдүү балыктар жана өсүмдүктөр көз жуусун алат. Маржан таштар каралжын тарткан тээ түпкүрдө күлүмсүрөп тургандай элес калтырат. Балырлар жапжашыл болуп суунун агымына жараша ары бери термелет. Илгери чөккөн кайыктардын, кемелердин калдыктары бир чоң шаардын элесин берип жомоктогудай. Бир кезде моржго токойдун падышасы албетте айбаттуу арстан. Андай болсо деңиздин дагы өз падышасы болуусу керек да, деген ой келди. Бул ой бир канча убакыттан кийин анын акылын толук курчап алды. Анан ал өзүн падыша катары сезди. Анын кыялынын жеткенчеги ушул эле. Бардык деңиз жаныбарлары тактысынын жанында бүжүңдөп, кызматын кылып жүргөндүгүн элестетип өзгөчө кубанды. Баштагыдан салмактуу тартып, каада көтөп, канаттарын шашпай шелтеп, өзүн чыныгы падыша сезди да калды. Ошол убакта жанынан кылыч тумшук балык сүзүп бара жаткан. Ал морждун каадалуу сүзүп бара жатканын түшүнө алган жок. Буга эмне болгон? Сүзүшү да өзгөрүп калыптыр, деген ой келди. Анан морждун жанына барып, кутмандуу күнүң менен, морж үн чыккан жакты ого бетер каадалуу карап, жактырбагансып мындай деди: "Кутман күн, кылыч тумшук". Анын мындай мамилеси кылыч тумшук балыкты өзүнөн төмөн көрүүсүнөн улам эле. Кылыч тумшук кайрадан сөз баштады. Моржго эмне болгонун билгиси келди. "Бүгүн башкача болуп калгандайсыз. Болушу мүмкүн. Бир аз маанайыңыз жоктой, бой көтөрүп сүзүп калыптырсыз". "Албетте бой көтөрөм. Анткени мен деңиздин падышасымын. Токойдун падышасы арстан болсо, мен деңиздин падышасымын". Кылыч тумшук балык бул сөздөрдү угуп, бул кичинекей айбан эмнелерди эле айтып жатат дегенсип аябай күлдү. Анан ага дагы суроо узатты: "Досум, сенден да күчтүү, шамдагай жана зор жаныбарлар турганда мындай нерсени кантип кыялданып жатасың?" Морж күлүп: "Менден чоң деңиз жаныбарлары? Бул деңизде менден да чоң жаныбар бар бекен?" "Албетте жок", деп өзүнүн суроосуна өзү жооп кайтарды. Кылыч тумшук ага ачууланып: "Сен өзүңдү ким деп ойлоп жатасың? Кичинекей бир денең бар. Ушул турпатың менен киттерге, акулаларга падыша болосуңбу?" Морж аны карап, кабагын бүркөп: "Мен моржмун, деңиздин арстанымын. Токойдун падышасы арстанга эң көп мен окшошмун. Ошондуктан бул деңиздин падышасы болууга акым бар", деди зиркилдеп. Бул жаныбар сөзгө түшүнбөй турганын билди кылыч тумшук. Морж акырындан адаттагыдай каадалуу сүзүп, андан ары жолун улантты. Бирок дагы деле акылына келбестен башка жаныбарларга бой көтөрүп жатты. Ал тургай алардан өйдөрөөк туруп, жогорудан караш үчүн бийигирээк сүзүп чыкты. Бир аздан кийин тоту балыгына жолукту. Тоту балыгы моржду көрүп, анын өзгөрүп калгандыгын дароо аңдады. Ал дагы бир мезгилде өзүн тоту кушка окшоткон эле. Бир канча убакытка башка жаныбарлардын сүйлөгөндөрүн туураган. Анын айланасындагы жаныбарлар кыжырлана баштаганда тоту кушка окшобогондугун түшүнгөн. Бул катасын акылмандар менен кеңешип түздөгөн. Мындай абал анын башынан өткөндүктөн морждун мамилеси ага өөн учураган деле жок. Бул нерсе өтүп кете турган нерсе экендигин, ал тургай бул нерсе ката экендигин ойлонду. Ошондуктан кылыч тумшук сыяктуу ага жинденген жок. Анын жанына келип, көңүлүн оорутпастан мындай деди: "Деңиз падышасы, кандайсыз?" деди тоту балыгы. Морж болсо бул үндүн ээсин дароо тааныган эле. Аны карап таң калды. Акыры акылдуу бирөө менин падыша болгондугумду түшүндү, деди ичинен кудуңдап. "Менин падыша экенимди кайдан билдиң?" деп сурады. Тоту балык жай баракат: "Мунун эч кандай татаалдыгы жок. Карасаңыз, көрүнүшүңүз арстанга кандай окшош. Сиз деңиз падышасы болууга татыктуусуз". Морж аны карап: "Ансыз деле арстандаймын.